Ар бир жылдын маянын 3-чү жекшембисинде өлкө аймагында энелер күнү белгиленип келет. Күн мурун президент Сооронбай Жээнбеков өлкөдөгү көп балалуу энелерди Баатыр эне ордени жана эне даңкы медали менен сыйлоо жөнүндө жарлыктарга кол койду. Жарлыктардын негизинде 7 жана андан көп баланы толук кандуу тарбиялаган 1135 эне Баатыр эне ордени, 6 баланы толук кандуу тарбиялаган 4470 энеге эне даңкы медали менен сыйланат. Алардын катарын 8 баланын апасы 35 жаштагы Гүлзина Идрисова толуктай, кененирээк кийинки сюжетте. Балалуу үй базар, баласыз үй мазар демекче үйдө балдардын үнү. Күлкүсү жаңырып турса ата-эне үчүн мындан өткөн бакыт жок эмеспи? 35 жаштагы Гүлзина Идрисова 8 баланын бактылуу апасы. Алардын үчөөсү уул, калганы кыздар. Эң улуусу 15 жаштагы Бегимай номер 83-чү орто мектепте 9-чу класста окуйт. Үй бүлөнүн эң кичүүсү Нурайымга 1 жаш 4 ай. 8 өтөң бир тууган болгону менен алардын ар кимисинин кулк мүнөзү ар башка дейт апасы. Улуу кызым сабакта жакшы окуйт. Оор басырыктуу, жакшы айткандуугу, оор салмактабыт. Андан кийинки балам атасын тарткан, өтө эле шок. Кайерде ызычы, кайерде ызычы болсо ошо баламдын аты чыгат. Кайерде ызычы, кайерде уруш болсо ошол жерде менин Бегизат деген балам болгон болот. Ошо атабыз кичинесинде ошондой болгон экен. Ошо улуу балам ошо атасын тарткан. Андан кийинкилери андай анчалык шок эмес. Турбо кызым, Агуштун ар жагында тур. Берме, сен тур. Көп балалуу үй бүлө Борбор калага былтыр көчүп келген. Жеке турак жайы жок болгондуктан 3 бөлмөлүү батирди ижарага алууга аргасыз. Гүлзина Идрисованын өмүрлүк жолдошу өзгөчө кырдаалдар министрлигинде иштейт. Балдарым ушул эле жердеги 83-чү мектепте окушат. 4-тө мектепте окушат, 83-чү мектепте. Калгандары садикке бере элекпиз. Убактынча өзүм карайм үйдө. Ошо кичинекейим мына 1 жаш 4 ай болду. Каарманыбыз Гүлзина жада калса жолдош эки өтөң көп балалуу үй бүлөдө тарбияланган. Буга чейин көп балалуу эне болуу Гүлзина Идрисовага кадимки көрүнүш болсо, бүгүнкү күндө ал үчүн чоң эрдик. Өздөрү жаш болгонуна карабастан ата эненин жоопкерчилигин сезип, уул кыздарына жакшы тарбия берүү, аларды билимдүү, акыл эстүү кылып чоңойтуу максатын көздөп келишет. Гүлзина айым жогорку окуу жайын бүтүрүп, бирок кесиби боюнча эч бир жакта иштеген эмес. Учурда үй оокаты менен алек. Күйөөм экөөбүз 2003 жылы баш кошконбуз. 2003 жылы баш кошуп мына ушу 8 балалуу болдук. Күйөөм өзү военный тармагында иштейт. Өзүм үй жумуштары менен эле балдар менен эле үйдөмүн. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында Гүлзина Идрисова сыяктуу 7ден ашык баланы төрөгөн жаш энелер жүздөп саналат. Айдар Темиралиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.